Assalamu alaikum урматтуу телекөрүүчүлөр. Сулайман Таудагы субкат аттуу көрсөтүүбүздүн бүгүнкү чыгарылышында биз ырдын пири Ырыспай атыккан кадимки кечээги замандашыбыз бүгүн эскерүүгө айланган Ырыспай Абдыкадыров жөнүндө сөз кылалы деген ниет тилегибиз болгон. Албетте кайсы бир инсан тууралуу билген адамдар сүйлөсө сөздүн кадыры кетери шексиз. Biz ошондуктан бүгүнкү куттуу студиябызга Ош мамлекеттик университетинин профессору, искусство факультетинин кафедра башчысы Букарбай Иметов агайды жана ошондой эле ушул Ырыспай агайдын акыркы окуучуларынан болгон, акыркы шакирттеринен болгон бүгүнкү күндө Ырыспай Абдыкадыровдун ырларын ийине жеткирип аткарып келе жаткан өнөр инсаны Абдыкерим Ахмедов конокто. Куш келипсиздер. Эми бул өнөр инсаны тууралуу сөз болгондон кийин сөзсүз ал инсандын бир ыры менен сөздү баштабасак сөздүн тузу кемип калар. Абдыкерим мырза, сиз кайсыл ырын аткарып бересиз? Ойлодум экен мени сен деп Сооронбай Жусуповдун сөзүнө жазылган агайымдын ырын менен баштап берсем. Sabılıp gölüm suz bolur, sanaga kalsam tuş bolur. Zamatta sağa jetsem deyim da, zakımdap uçkan kuş bolur. Talayım taşkan çağımda, tanışsa bulbul bağımda. Sezüge oşol jır kaldı da, sen bolson beymin canımda. Sırtımdan mintip eritse, sır bilgim gelip biter. Ot bolup güyüp men jürsem ay, oyladım bekenim meni sen. Ot bolup büyüyüp men jürsem ay, oyladım beken meni sen. Бәли, кем болбоңуз. Эми Букарбай аке, мына өткөн жылы Ырыспай Абдыкадыровдун 75 жылдыгы деп арналып, жыл башынан аягына чейин бир нече иш-чараларды өткөрдүңүздөр. Бул райондук деңгээлде, областтык деңгээлде, республикалык деңгээлде. Мына акыркысы эле кече 12 январда Борбор калабызда жыйынтыкталды. Сиз ушул Ырыспай акенин чыгармачылыгы менен ооруп жүргөн адам катары, Ырыспай акенин чыгармачылыгын изилдеп бийликтеп жүргөн инсан катары. Бул Ырыспай акенин эмне себептен ырдын пир аталып калгандыгы жөнүндө сөз баштасаңыз. Рахмат. Албетте мынау өткөн кылымдын 60 жылдарында Кыргыздын музыкалык маданиятынын тарыхында бир мындай жаңы бир ырлар ырдала баштады да. Бир агым пайда болду. Бир агым пайда болду. Мына ошо 60 жылдары Ырыспайдын эң алгачкы чыккан ошо Алмашым, Түгөйүм сыяктуу ырлары алтын жүнүгө ичинде тез эле элдин катмарына сиңип, бу тойлордо Ырыспайдын ырын ырдабаган бир дагы жаштар калган эмес да ошол мезгилде. Анан эми көпчүлүгү Ырыспай жөнүндө ушу басма сөздө, мына теледе көп эле
Ырысбайдын көрмандары, анын чыгармаларына кызыккандар сүйлөшүп жүрөт да. Ырысбай бул махаббаттын ырчысы, сүйүүнүн ырчысы, бул лирик, бул Ырысбайдын ырлары ушунчалык бир башкача, мыкты аткаруучу, мыкты обончу деп эле айтылат. Бирок ошол Ырысбайды Ырысбай кылган обондорундагы өзгөчөлүктөрдү эч ким айта элек да. Мындай бир айтышат, кээ бир изилдөөчүлөр изилдеп да жүрөт, бирок баягы негизги мына калың элдин катмары түшүнө тургандай кылып Классификациялап бөлүп бербейт да. айта элек да. Мен ойлоймун, ушул Ырысбай акага эң биринчи бул жараткан Ырысбай ака талантты берген, эң алды. Ага жакшынакай үндү берген. Мында Ырысбайдын үндү мына кыргыздын таланттарын карап көрсөк, мына Атай Мусада, Токтогул Сатылгановдо, анан эле ушу мен ойлойм ушу Ырысбай акага берген Кудайдан. Анткени Ырысбай акада бир эч жерде жок бир тембир бар да. Адамга ушундай жагымдуу тембир, канчалык бийик ноталарды алган менен ошол тембир кандайдыр үндү ушундай бир жасалгап турат да, жакшынакай уктуруп турат. Эң алды бул Ырысбай акага үндү берген. Анан Ырысбай аканын ошол чөйрөсү дагы. Ал жаратылышы мыкты ошол Каракулжада туулган. Анан кийин жайлоолордо ошол Каракулжанын сөз менен айтып без кооз жайлоолорунун таасири, жаратылыштын таасири. Анан кийин Ырысбай аканын ошол апасы Зуура абдан кошокчу болгону, элдин мынандай каада салтын, элдин нускасын абдан мыкты өздөштүргөн аял экендигин замандаштар эскерет. Биз да көрүп калдык ал. Зуура апаны көрүп калдык. Ал киши келип ошо Ырысбай аканын үйүндө бир-эки жолу болгонбуз. Абдан мындай Ырысбай акага кээ бир мындай мүнөздөрү, анан кийин көз караштары окшошуп турчу да апасына. Анан Ырысбай көздү айтып калчу, ушул апаман көп таасир алганмын мен деп. Анан ал жерде бир Пазыл деген комузчу болгон, ошол Калилинде. Ошол Пазыл комузчудан биринчи жолу мен комуздун күүсүн укканмын. Биринчи жолу ошол музыканын менин ошол окутуучум Пазыл комузчу деп айтып калчу да. Устат, Устатым деп. Анан бул биринчи. Экинчи, Ырысбайдын мынандай жарк этип ушу чолпон жылдыздай болуп туруп баягы Ала Тоого тез эле анын обондорун тарап кетишинин негизги дагы бир себептери ал аккордеон деген аспапты ушу кыргыздын элдик аспаптарынын катарына кошту да. Ал өзүнүн дээрлик бардык ырларын аккордеон аркылуу ырдап, анан кийин эмне үчүн деген сөз. Мен Ырысбайдан сураганмын да, Ырысбай ака, ушу сиз башта комуз менен баштаган экенсиз, анан аккордеонго өткөн экенсиз. Десем, туура, комузда деле мүмкүнчүлүк бар, бирок аккордеондо обондорду чыгарууга мүмкүнчүлүк бар, өтө кеңири мүмкүнчүлүк бар. Анткени аккордеондун мына диапазону, кеңдиги ошол кандай обон болсо дагы ошого толук жарайт. Ошол обонду сыйдырууга болот ошол аккордеонго. Деп анан аккордеонду ошол билесиздер Мамат Омаровдон үйрөнгөн, өзүнүн устаты катары дайыма айтып жүрчү. Анан кийин ошол аккордеонду мыкты ойноп, өзүнүн обондору менен анан ошол обондордун диапазону дагы башка Ырысбайга чейинки кыргыздын элдик ырларын, деген обончулардын ырларын мындай анализдеп көргөндө Ырысбайдын ырларында уже неменин ырдын диапазону кеңейе баштаган да. Диапазон деген сөз бул баягы ырдын эң төмөнкү добушу менен жоон добушу менен ичке добуштун аралыгын айтабыз да. Ырысбайда ушундай бир өзгөчөлүк. Бул музыкалык термин, музыкалык термин. Андан кийин Ырысбайдын кайсы гана ырларын алба, текст менен обон жуурулушуп турат да, бири-бирин айкалышып турат да. Бири-биринен ажыратууга таптакыр мүмкүн эмес да. Ырысбай ушунчалык текстти тандоодо абдан ушундай неметкен. Кээде мынтип айтып калчу, ушул жакшынакай обон жаралат, анан кийин ушул туп албай кыйналып жүргөнүңдө бир жакшынакай текст туура келип калат. Мына ошондо ичиңдеги бардык бугуң чыгып кетет текст менен тиги обон жуурулуш деп айткан эсимде да. Анан азыркы эле мына ойлодум бекен. Мени сен деген ырды карап көргүлө. Эмне деген неме мына. Тим эле бир эле
муунду алып койсоң, анда уже оон өзүнүн баягы немесин мазмунун жоготкондой туюлат да. Ушунчалык. Андан кийин Ырысбайдын дагы бир өзгөчөлүгү Төртүнчү өзгөчөлүгү. төртүнчү өзгөчөлүгү ал киришүү менен баштайт да оондор. Киришүү, выступление. Мына адабий китептерде да киришүүлөр бар да. Анда ошо боло турган айтайлык бир повесть, роман болсо, ошол китептеги айтыла турган ойду киришүүдө берет. Мынандай болот. А бул Ырысбай дагы ошо оондорунда биринчи киришүү менен башталат да, мындай нукта кетет деп киришүүнү ойнойт. Бул Ырысбайга чейин киришүүнү эч ким оондорунда, кыргыз оондорунда киришүү жок эле да. Муну Абдыкерим мырза ушундай кылып аткарып берилеби? Азыр Куда кааласа Абдыкерим мына даяр турат. Сөзсүз бир оонун аткарып бербейби ошо киришүүсүн? Ошентип туруп анан сөз дылайлы. Анан сөз дылайлы. Келиңиз абыке. Анда эмесе ушу Кармышак Ташбаевдин сөзүнө жазылган өзүңө айтар сырларым деген ыры бар, ошону ордоп берейин анда. Бул киришүүсүз да? Да. Бул киришүүсүз да, Бул да. Киришүүсүз. Ойноп аткан, ырдаганга чейин киришүү. Kuzu sızgan gökdelen adamdın kolu jetpegen özüňe aytar sırımdı özöktün sızdap ötkörüm bilinbey günderesini da arvat ötkör keçegi tolkunlar içke jıyılganda kökürüp jirep keterir Özünsüz gündür ötkürdüm Özümün sende örttündüm Jodurap janıp turgan sen Çolpanın bol şey göktüdüm Oylar koyuştu tünöptüday Orgudun kaynap jürüptü Çankosunu basın orun bir da Canımdan yaşıl tünöptü Mizgilge baharı eskiren Ömürgö bir gün geçiren Özgöçe benim yüreğim Özündü özün dep bilen Ködömde toңду eritken ay Gün bolup çığa kelipsen Köngülgö şola daratım ay Görünböy gettin delikten Ködömde toңду eritken ay Gün bolup çığa kelipsen Köngülgö şola daratım ay Görünböy gettin delikten Бәли, кем болбоңуз. Рахмат, мына. Эми Букарбай ака жанагы сөз дыласак. Ооба, рахмат. Мына бу
киришүү бул айрым бир Ырысбайдын ырларын аткарып жүргөн оюнчуларда көпчүлүгү эле киришүүнү туура эмес ойноп коет да. Ырысбайдын өзүндө ойнобойт. Анан мен тамашалап айтып калам, эгер Ырысбайга укса азыр колуңа чабат эле. Туура эмес ырдап атасың деп. Ошол туура киришүүнү жакшынакай өзүнүн деңгээлинде ойногондордун бири ушул Абдикерим. Ошон үчүн Абдикеримди студияга чакырганда туура болгон экен. Абдан мыкты. Анан эми дагы бир өзгөчөлүгү бизде музыкада лат деп коет да. Ал лат баягы добуштардын ыраты менен жайланышы, добуштардын бири-бирине болгон мамилеси дегендей. Эми бул музыкалык айкашуусу, айкашуусу. Анан ошол латта Ырысбайкада ушундай бир жакшы. Мына мажордук латтан минордук латка өтүү, минордуктан мажордук латка өтүү, же болбосо гармоникалык мажордук латтан мелодикалык минордук латка өтүү. Ушул сыяктуу бир латтан экинчи бир латка өтүүдө кээ бир оюнчулардын обондорунда мында оркоюп көрүнүп, мына азыр өттү буга деп кандайдыр мында олдоксонураак болсо, Ырысбайкада ушул эч качан билинбейт да. Сөздүн жымсал кетет. Жымсал кетет. Ушул сөздү мен бир күн издеп таппадым эле. Жымсал кетет да. Абдан жымсал кетет дагы жумшарып, анан кийин баягы музыканын мүнөзү, баягы айтайын деген музыкалык ойду эч кандай мындай кынтыксыз жумшак гана бир латтан экинчи бир латка өтөт да. Ырысбайкада дагы бул Ырысбайканын көпчүлүк чыгармаларында ушул маселе. Бул лат дегенди ыргак деп алса да болобу, элге түшүнүктүү болуш үчүн. Ыргак эмес, жок. Айырмасы бар го. Лат ыргак деген ал темп. Темп. Лат деген бул эми баягы добуштардын жайланышы, бул эми музыкалык термин, буга бир өзүнчө сабак өтүшүбүз керек да. Андан кийинки дагы бир Ырысбайканын дагы бир өзгөчөлүгү мынабы биздин музыкада өлчөм жана метр деген түшүнүк бар да. Баягы ачкычтан кийин мисалы үчүн скрипкалык ачкычтан 3/4, 4/4, 2/4 деген жазуу бар. Ал метр ритмде ошол бир такттын ичинде канча чейректик нота же болбосо сегиздик нота канча нота бар экенин көрсөтүп турчу белги да. Анан ошол өзгөрүлмө метр размер деп коет бизде. Биздин кыргыздын элдик ырларында мен аны издеп көрсөм көпчүлүгү эле Ырысбайга чейинкиде абдан көп өзгөрүлмө метр размерлер бар да. Анан Ырысбайдын ырларында алгачкы чыгармаларында метр өлчөмдөр өзгөрүлүп турган. Өзгөрүлүп келет. Анан кийин барып туруп улам баягы туруктуу өлчөмгө өтөт да Ырысбай. Бул деген нерсе Ырысбай бул жыл өткөн сайын улам баягы дагы музыканы түшүнүп, терең түшүнүп, дагы ушул өзүнө көп нерселерди алып, анан баягы туруктуу өлчөм метрге өткөндүгү. Бул дагы болсо баягы бир Ырысбайдын өзгөчөлүгү деп эсептейбиз. Андан кийин интонация деген бир термин бар да. Ал эми интонация деген бул түшүнүктүү эле, баарына түшүнүктүү нерсе, басым бул. Баягы сөз сүйлөп атканда сөзгө түшкөн басым. Кыргыздын элдик обондорунда оюнчулардын обондорунда көпчүлүгүндө басым сөздүн акырына түшөт да. Ырысбайканын чыгармаларында басым сөздүн башында түшкөнү көп учурайт да. Басым. Анан бул интонация бардык нерсени алат. Мына музыкалык каражаттар, динамика деп коет. Акырындан секин, секинден акырын деген түшүнүктөр. Темп, динамика, ушуга окшогон баягы музыкалык каражаттарды өз ичине алат да интонация. Интонациянын ичинде болот ошол мына обороттор, добуштардын бийиктиги, мүнөзү, бүт бардык интонациянын ичинде болот да. Анан ошо Ырысбайкада интонациялык өзгөчөлүк дагы ошол сөздүн акырына эмес башына түшөт да. Бул мисалы үчүн мен неметтим, мына Сооронбай Жээнбековдун Кош жылдыз, Омар Султановдун Сен жөнүндө поэма аттуу обондорунан көрүнөт. Мисалы үчүн ошол Сен жөнүндө поэмада 18 жолу мен эсептеп чыктым, биринчи муунга түшүп келет да. Сөздүн биринчи муунга. Басым. Бул басым дагы өтө чоң мааниге болот да. Музыкада, сөздө дагы, туурабы? Ырысбайканын ушундай өзгөчөлүктөрү. Эми Ырысбайканын ырларын изилдөө эми гана башталып атат. Бул эми баягы сүрттөн эле мындай каралган нерсе да. Биз эми азыр Ырысбайканын ар бир нотасын изилдөөгө киришсекпи деген оюбуз бар да. Мына биз азыр искусство факультетинде аспиранттар бар, магистранттар бар, студенттер дипломдук иштерди жазып атат. Аспиранттарга Ырысбайка жөнүндө бир кыз Ырысбайка жөнүндө мына өзүнүн Султан Борошев Ырысбайка жөнүндө диссертациясын жакында
бүтөт. Ал Султан Борошовду тааныйсыңар, баягы Жалал Абад мамлекеттик университетинин алдындагы Ырыспай Абдыкадыр клубунун башчысы, жетекчиси. Анан магистранттарга мен Ырыспай ака жөнүндө ушу магистрдик диссертациясын берип атам да, жазгыла деп. Иши кылып биз бул Ырыспай аканын музыкалык чыгармаларын изилдөө менен Ырыспайдын ким экендигин, эмне үчүн Ырыспай ушунчалык дуулдап эле элден бөлүнүп чыгып кетти деген суроого жооп бергибиз келип атат да. Эми ушуну айлантып келип биз жана сиз айтып аткан Ырдын пири Ырыспай дегенге жооп алдык деп ойлойбузбу, же дагы бир өзүңүздүн көкүрөгүңүздө калган башка бир аныктама барбы? Ырдын пири Ырыспай дегенге. Ырдын пири Ырыспай дегендин мааниси мынабу бул эми кичине баягы илимий жалпаштырылган илимий жакты ыктагандык деп коелук. Ал эми өзү Ырыспай ака өзү ырга жаралган адамдай да. Турган турпаты, келбети, аккордеонду асынганда тим эле жарашып калгандыгы. Анан кийин албетте 300ге жакын обондору болсо, музыкасы болсо, ошол обондордун дээрлик бардыгын эле мына Ырыспайдын чыгармаларына күйгөндөр, Ырыспай аканын окуучулары, жалпы эле ошо азыркы ырчылар Ырыспай аканы ырдашат, анан кийин ырдаса Ырыспай акадай болсун. Анткени дагы бир өзгөчөлүк Ырыспай ака өзү аткарат, өзү ырдайт да. өзү обон чыгарат. Өзү обон чыгарат. Бул деген өтө өзү ыр жазганбы? Өзүндө ырлары бар. Өзүндө ырлары бар, өзүндө ырлар. Анан эми ошон үчүн болсо керек, анан эми албетте бул өзгөчөлөнүп тургандыгы үчүн Ырдын пири Ырыспай дейт. Өзгөчөлөнүп турбайбы баары жагы. Рахмат. Эми Абдыкерим мырза, мен эми багы өзүнүн дагы ыры барбы деп сурап жатканым, бул жалпы элге түшүнүктүү болушун үчүн гана айтылып жаткан маселе. Мен азыр сизге ушул өзүнүн текстин өзү жазып, өзү обон чыгарган ырынан бир ырдап берсеңиз деп өтүнүч кылайын дегем. Мен баягы чыгармаларын ойногон катары, ойноп жүргөн, ошолго көңүл буруп, ар бир баягы киришүүлөрүн ойноп жүргөн адам катары айткым келет. Мисалы үчүн кээ бир обончуларды, обондорун уксаң, ошол эле мурдагы чыккан обондоруна окшоштуктар келип калат да, баягы интервалдарда. Бул агайдын дагы бир касиеттүү өзгөчөлүгү, мына 300дөй обон болсо, мен эми ойногонум чыгар бир 50-60тай. Ушулардын интервалдары эч качан бири-бирине кайталап, бири-бирине окшоштук жок да. Ушул жерден өзгөчөлүгүн айтайын. Ырыспай ака өзү жазган ыр жөнүндө эл менен жолугушкан жерлерде эми тийишип тамашалап айтып койчу эле да. Ошо Алмашымдын сөзү мен жазганым, бирок азыркыга чейин Алмашымды укканда качып кетип калам деп, радиодон берип атканда. Себеби баягы билим жогорулап, акындардын ырларын окугандан кийин бул текст алардын алдында Шоношпой калган да. Начар экендигин билип, ошентип айтып калчу эле. Анан дагы бир жери Алмаш деген ошол жаш кыз мени тоготпой коюп кетип калып, анан кийин ушу күйөөсү кызгансын деп жазып койгом деп тамашалап айтып калчу эле. Болбосо ошол ырдан бирок бүгүнкү күндө бул Алмашымды далай адамдар ырдап. Далай адам эми кыргыздын баягы анын артынан эмгек сирген эл артисти болуп атышпайбы? Туура. Анда эмес ушул ырды ырдап берейин. Bilbem nege ketpey koydun esimden. Bir gezdegi birge жүрgön almaşım. Elesterim göz aldıma tartıdı. Erteni geçesin desin kaydası. Yakınsındı kaydası.
seni degdep жүрөгüm Kaçan sağa jolugamın almaşım Kabarımdı aytıp koyşu kıymabay Karbalastap tappay jandın aylasın Ay balmaşım Kayda kendip tunçup yetip aruma Karbalastap tappay jandın aylasın Karbalastap tappay jandın aylasın Bəli, кем болуңыз. Эми бул жерде сөз арасында айтып кетчү, балким ушул Рыспай экени кезегинде чаңган Алмаш энебиз бүгүнкү күндө неберелери менен чогуу телевизорду көрүп отургандыр. Абдыкерим сиздин үнүңүз менен азыр ошол жаштык күнүн элестетип отургандыр дейт. Туура, Букарбек эке. Эми Букарбек эке, сизге мына өзүңүз далай чыгармачыл инсандарды тарбиялап келе жаткан окутуучу, устат катары. Мындай баам салып көрдүңүзбү? Рыспай экенин чыгармаларынын артынан түшүп, ушуну ырдап жүрүп, канча адам эл артисти болду дагы, канча адам эмгек сиңирген болду. Жакшы суроо экен. Жакшы суроо бердиңиз. Абдан жакшы суроо. Мен мындан бир 5-6 жыл мурда Рыспай экенин музейине жанагы опера ырчысы Эркен Касымов деген агай келди да. Келип көргөндөн ана мен айтып калдым. Эркен Касымович ушу биз эми Рыспай экеге ушу эл артистин берүү жөнүндө бир өкмөткө, президентке кайры сактап атабыз десек, ал мени мындай бурулуп айтат. Ай балдар, эми эмне кыласыңар Рыспайга эл артистин? Рыспай дегенин өзү бир 5 эл артистине татыктуу. Кереги жок анын. Анын канчалаган окуучулары эл артист болуп атат деп. Анан чындыгында эле мына Рыспай эке ээрчитип жүрүп, ооздоруна түкүргөн оюнчулардын көпчүлүгү эл артисти болушту да. Булар мына Токон Эшбаевди айтсак болот, Ибраим Жунусовду айтсак болот. Тиги Жолболду эке. Жолболду Алыбаевди айтсак болот. Анан бир топ эмгек сиңирген артист болушту, башка болушту. Түштүк регионундагы деги эле ушу Кыргызстандагы оюнчулардын көпчүлүгү Рыспай экеге келишип, таалим тарбиясын алып, батасын алып кетишчү да. Мен эсимде бар, мына Чубак Сатаев раматылык. Келип Рыспай экеге атайын келип. Рыспай эке, мага батаңызды бериңиз деп тамашалап, оозума деле түкүрүп койсоңуз мейли деп ушинтип. Эми баягы Кыргызда илгертеден келе Эми өзүңүз көргөн нерсе бул. О, мен өзүм көргөн нерсе да. Анан канчалаган немелер келип, анан эми бир бул Рыспай экенин касиети, керемети өзүнчө бир мындай бир өзүнө адамдарды тартып турган, чыгармачыл адамдарды өзүнө тартып турган бир дагы бир жакшынакай касиети бар эле да Рыспай экенин. Анан эми Рыспай эке өз эл артисине татыбай калды. Анын себептери абдан көп, билесиңер эми аны. Ошол мезгилдеги баягы партиялык төбөлдөр менен мындай карама каршылык пикирде болгондугу. Анан кийин деги эле Рыспай эке мындай көп деле мындай наамдарга, андай мындайга кызыккан адам эмес болчу. Ал киши ушу музыка, анан ушул таза жашоо, адамдарды бир жакшылыкка үндөө, бирөөлөргө жакшы сөз айтуу, иши кылып адам үчүн, адамдар үчүн жашап, адамдар үчүн оюн чыгарып өтүп кетти да. Абдыкерим мырза, эми мындай Рыспай экенин ошо адамгерчилик бийиктиги жөнүндө сөз болуп калгандан кийин эми дагы бир кайрым ырынан угалы дагынан сөз сурайлы. Мейли. Анда эмесе ушул Рыспай экенин көп ырдалбай калып кеткен ыры бар экен. Сөз Омар Султановдуку. Экөөбүздөгү өкүнүч деген. Ошол ырын ырдап берейин.
bir ölürgө sen bir жүргөн kız bolson. A men üçün günde gör çükünümde ayrılığa eçarga çok kan teyin kanım ağıp kiriptirsin bilin mümkün emes acıratıp saluğa denim menen birge bolup kalıpsın uşundayda kalıtsızlık bolabu canımdasın bir ok jetmez alısın. Okşoş bolup biz ököbüz görgünbüz tündür dağı barat okşoyt uykusuz emne dey biz kim gaytabız kan temiz taqdır işi bolboy teşet buyruksuz mümkün emes acıratıp saluğa denim menen birge bolup kalıpsın uşundayda kalıtsızlık bolabu canımdasın bir ok jetpey alısın kerektir bilen taqdırga da jakşılık kadır tünдөй gütmödükpü аны biz gütkönübüz orundalbay kalsa ger kanday kılıp kayda barıp karıybız kanday kılıp kayda barıp karıybız Мәлі. Мен бұл болыңыз. Бұқырбай әке, мен Орысбай әке жөнінде сөз болғанда сөзсіз бір үйілес жөнінде бір екі өз сөз айта кетмесек болмас. Әлбетте, әлбетте, рахмат. Эми елден арасында Ырысбайға жақын адамдардың сөзіне қарағанда Дәулет жеңе келіншегі. Бұл Дәулет болбаса Ырысбай бұл деңгелге шықпайды эле деген сөз бар. Ошо Дәулет жеңеге де айтып қалшы, мен ошо Ырысбайды биринчи ушул ырынан сүйүп калып, анан издеп жүрүп акыры таанышып, анан кийин Ырысбайга чыктым эле. Бирок Ырысбайдын мүнөзүн силер билбейсиңер. Бунун үйдөгү мүнөзү менен сырттагы мүнөзү эки башка деп күлүп калчу. Анан ушу Ырысбай аканы жаш баладай ушу аздектеп тамагын берүү убагында кийим кечегин жакшынакай алып кийинтирип, анан ушунчалык баягы өзү айтып калчу. Мен муну ырларын сүйбөгөндө, мен бул Ырысбайдын бул мүнөзүн билбегенде мен Ырысбайга таптакыр көйгөй чыкпайт элем. Мен ырлар үчүн, мунун обон үчүн чыктым деп тамашалап калчу да. Эми баягы үй бүлөлүк анан Ырысбай эми баягы
кыздары бар. Мурда биринчи ошол айылда жаш мезгилде 19-20 жашка чыга элек үйлөнгөн. Тоту деген эжекеге үйлөнүп, анан 2 кызы бар. Анан кийин Оңол деген эжекеге Бишкекте үйлөнүп, анда 1 кызы бар. Анан ушу Давлетченге үйлөнүп. Мен бул турмушта чыгармачыл адамдар да ушундай нерселер болот экен. Анан эми Давлетчеңде мына Сүйта деген кызды болгон. Сүйта 2 кызы бар, Салима, Аяна деген Сүйта. 2 кызын тең күйөөг узатты. Сары челек көлгө бир арзу деп сөзүн Сүйүнбек Дүйшеналиев жазган. Ошону да берейин. Köl uhtap dayım jatkansın, Düş görüp tündü baktığını, Nazlanıp kirpik katlansın. Nariste tanda, nariste tanda, nariste tanda caş sulu. Nazlanıp kirpik katlansın. Nariste tanda, nariste tanda, nariste tanda caş sulu. Biletip yazdın cangırım, Keremet okmuş kılmıda, Kulundup giyip ay nuru, Kucakтай tartıp, kucakтай tartıp, kucakтай tartıp koynuna. Kulpundup giyip ay nuru, Kucakтай tartıp, kucakтай tartıp, kucakтай tartıp koynuna. Kömüldü dayı bergitten, Tügünböz söçpöz kumarım, Sanadan alıp sergittim. Sarı çelek arzıp, sarı çelek arzıp, sarı çelek arzıp durarım. Sanadan alıp sergitken, Sarı çelek arzıp, sarı çelek arzıp, sarı çelek arzıp durarım. Бәлі, кем болбоңуз. Сүйүнбек айдын жакшыры жаңырда. Сары челек көлгө бир арзу. Сары челек көлгө бир арзу деп бул ыр менен оон өкө чогуу төрөлгөндөй да. Мындай угуп отурсаңыз, Эми Букарбай агай мына 1941-жылы бул ааламга келип, 1994-жылы 53 жашында чын дүйнөгө аттанган Ырысбай аганын өткөн жылда көрсөтүүнүн башында да айттык. Ошо 1 жыл бою 75 жылдыгын белгилүү аракеттер жасалды. Бул тирүүлөр үчүн гана берилчү бир жасалма шаңдануучулук десек да болот. Себеби маркум үчүн мунун зарылчылыгы жок.
Бирок артында калган урпактар үчүн, кийинки муундар үчүн бул бизден кийинкилер дагы сөз кылчу түгөнбөс дастан, түгөнбөс бир чалкып жаткан океан, мухит десек жаңылышпайбыз. Бул адам кыргыздын бир ушул музыка дүйнөсүнө, музыкалык маданиятына бир келип калган адам. Чын эле булар мына убакыт өткөн сайын бул Ырысбай аканын ырларынын баягы дагы бир бизге белгисиз жактары дагы ачылып, дагы элге сиңип, жыл өткөн сайын эл ушунчалык бир сүймөнчүлүк менен кабыл алып атат да, жакшы көрүп кабыл алып атат. Бул ырлары турганда Ырысбай эми түбөлүккө жашай берет деп ойлойм. Рахмат. Айтканыңыз келсин. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз менен бүгүнкү Сулайман тоодогу сухбат аттуу көрсөтүүлөрүбүздүн түрмөгүнүн бүгүнкү чыгарылышында Ош мамлекеттик университетинин профессору, искусство факультетинин кафедра башчысы Букарбай Иметов агай жана белгилүү аткаруучу, оончу кыргыздын өнөр инсандарынын бири Абдыкерим Ахметов мырзалар болушту. Мен бүгүнкү көрсөтүүнүн жыйынтыгын бул Сооронбай аганын мына китеп бетине жазылган 4 саба менен жыйынтыктагым келет. Бул жерде Сооронбай Жусуев атабыз ырчы көп, алар иргелет, сен дейди Кудай бир берет, көнөрүбөс өчпөс, чоң талант көп жылда элге бир келет деп таамай жазып койгон саптары турат. Албетте, мен буну белгилеп жатканым ар бир таланттын өз бийиктиги, өз улуулугу, өз тереңдиги бар. А бирок ошо таланттын ичинде бул аргымактардан, күлүктөрдөн озгон дулдулдун өз орду болору жалпыбызга белгилүү. Мына ушундай өнөр дулдулдарынын бири Ырысбай Абдыкадыров агайыбыз экендиги жалпыбызга маалым. Мына ушул Ырысбай аганы ээрчип далай бүгүнкү күндөгү аты даңазы болгон, бүгүнкү күндө улуу муунга айланып калган агайларыбыз, замандаштарыбыз, инилерибиз бүгүн ушу өз өнөрлөрүн элге тартуулап, ар бир жерде Ырысбай агайдан уктум эле деген сөздөрүн айтып келе жаткандыгы жалпыга маалым. Биз муну сөз узата берсек, сөз арбый берет. Ошондуктан убакытка байланыштуу бүгүнкү көрсөтүүбүздү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Сиздердин ишиңиздерде да ийгиликтер болсун, жакшылыктар болсун. Ар дайым өткөндү эстей жүрсөк, келечек муун бизди дагы эстейт деген үмүттүү тилекти унутпайлы. Ар дайым ишиңиздерде жакшылык болсун. Ушуну менен бүгүнкү көрсөтүүбүздү биз жыйынтыктайбыз. Кийинки көрсөтүүлөрдөн, кийинки жакшылыктардан амандашканча саламатта калыңыздар.